Кыргызстанда COVID-19 илдетинен айыккандардын бул оору боюнча жалпы көрсөткүчтөгү деңгээли соңку 3 күндө дагы начарлады. Коронавируска каршы республикалык жамыштаптын маалыматына караганда 29 июнга карата бул көрсөткүч 45.7% болду. 26 июнда сакайып кетүү көрсөткүчү 51.4%, бир апта мурда 58.3% болчу. Ошол эле учурда оору жуккандардын саны көбөйүүдө. Жалпысынан 18 марттан 29 июнга чейин өлкөдө коронавирус 5017 адамдан табылды. Алардын ичинен 50 бейтап кайтыш болду. 2294 бейтап айыгып кетти. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 44 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Бул туурасында саламаттык сактоо министр Нурмазар Нурболот Дүйшөнбаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында илдет жуктурган медиктердин 23 Бишкектен, 14 Чүй облусунан, 4 Ысык Көлдөн, 2 Жалал-Абаддан жана 1 Таластан. Ал эми бир суткада 11 ак халатчан ооруканалардан айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медицина кызматкерлери арасында 783 учур катталып, алардын ичинен 431 ооруканалардан айыгып чыккан. Кыргызстандын финансы министринин орун басары Абдывалы Тегин Сүйөркул COVID-19 коронавирустук инфекциясына чалдыкты. Бул тууралуу финанс министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, финанс министрлигинде 3 адам илдетке кабылган. Биз ведомстводон дезинфекциялоо иштерин жүргүздүк. Бардык байланышта болгон адамдар ПЧР анализ тапшырды. Бүгүнкү күндө коронавируска каршы күрөшүү штабынын сунушун эске алып, кеңседе иштеген адамдардын саны минималдаштырылды. Көбү аралыктан иштөөгө жөнөтүлдү деп билдиришти ведомстводон. Бишкек шаарында пневмония менен тез жардамга кайрылгандардын саны көбөйүүдө. Бул тууралуу бүгүн ыкчам медицина борборунун жетекчиси Искендер Шаяхметов билдирди. Анын айтымында соңку бир сутка ичинде 73 бейтап катталды. Бул оору 24 июнда 57, ал эми 25 июнда 48 адамдан аныкталган. Шаяхметов буга чейин билдиргендей, жай мезгилинде мындай диагноз менен кайрылгандар такыр катталчу эмес, башка убактарда бир күндө ашып кетсе 3 учур катталчу. Бүгүнкү күндө саламаттык сактоо министрлигинин айрым алгоритмдери өзгөрдү. Ага ылайык, эгерде жарандын денетабы 38 градустан ашып, пневмониянын белгилери байкалса, ал ПЦР тесттин жыйынтыгын күтпөстөн атайын даярдалган ооруканага кабыл алынат. Бул тууралуу министрдин орун басары Нурболот Дүйшөнбаев брифингде билдирди. Анын айтымында оор абалда кайрылган жарандардын саны көбөйүүдө. Кайрылган сыркоолор ооруканага жаткырылгандан кийин алардын коронавируска чалдыккан же чалдыкпаганына изилдөө жүргүзөбүз, деди Дүйшөнбаев. Ал ошондой эле бир катар медициналык мекемелерде кырдаалга байланыштуу коронавирус менен ооруган бейтаптарга кошумча орундар ачылганын кошумчалады. Өзбекистанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 8031 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 306 учур катталган. Ал эми 89 бейтап илдеттен айыгып ооруканадан чыгарылса, 2 бейтап көз жумган. 100'ден ашык лидерлер, анын ичинде Нобель сыйлыгынын 18 лауреаты дүйнө коомчулугуна кайрылуу жасап, COVID-19 вирусуна каршы вакцинаны адамзат үчүн бардыгына жеткиликтүү кылуу зарылдыгын айтып, чакырык таштады. Бул тууралуу РИА Новости агенттиги Бангладештеги Юнус борборуна шилтеме кылып жазып чыкты. Биз өкмөт, фонд, кайрымдуу инсандарга, социалдык компанияларга вакцинаны акысыз чыгарып, дүйнө жүзүнө бекер таратууга чакырабыз. Бардык социалдык, саясий, медициналык уюмдарды жамааттык жоопкерчиликти сезип, эч кимди бөлбөй калктын аялуу катмарына тегиз кол сунууга үндөйүз, деп жазылат маалыматта. Аталган демилгеге мурдагы мамлекет башчылар, саясатчылар, дүйнөгө белгилүү режиссер, актерлор кошулду. Мурдагы өлкө башчы Роза Отунбаеванын апасы Салиха Даниярова дүйнө салды. Бул тууралуу Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фондунун аткаруучу директору доктор Гүлкендербаева кабарлады. Ага ылайык, экс-президенттин апасы түндө Бишкекте каза болгон. Эртең байтык өрүстөнүнө коюлат. Салиха Даниярова 1925 жылы 1 январда Талас облусу Манас районуна караштуу Кеңеш айылында туулган. Мектепти бүткөндөн кийин 1952 жылы Нарын шаарындагы педагогикалык окуу жайда башталыч классын мугалими адистигине окуган. Аталган калада жайгашкан Токтогул атындагы орто мектепте 10 жылга жакын мугалим болуп иштеген. Жалал-Абаддын Кум айылында Нарын дарыясына түшүп кетип, 2 жумадан бери изделип жаткан 17 жаштагы баланын сөөгү Өзбекистандан табылды.
Бул туралуу өзгөчө кырдаалар министрликтин маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык 14-июнь күнү Акс районунун үч коргон айлаймагынын Куу майылында Нарын дарыясына 2003 жылы туулган бала түшүп кеткен. Аны 10 күн бою куткаруучулар издеп, бирок тапкан эмес. 28-июнь күнү Өзбекстан аймагынан тургундар белгисиз эркек кишинин сөөгүн табышкан. Аныктоо иштерин жүргүзгөндө ал Нарын дарыясынан изделип жаткан бала экендиги белгилүү болгон. Өспүрүмдүн сөөгү Кумуш өлкөнүн чек ара кызмат тарабынан туугандарына өткөрүп берилген. Мындан бир нече күн мурда Борбор калада аялын барымтага алган кишини кармаган милиционер Эркин Жаанбаев каза болду. Маалыматты Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы тастыктады. Билдирүүгө ылайык милиционер 2-3 күн мурда ооруканага түшүп дарыланып жаткан. Азырынча ал эмнеден көз жумганы айтыла элек. Шаардык милиция учурда медицина кызматкерлеринен так маалыматты алып жатканын билдирди. Ош шаардык милициясы тилемчи аталышындагы профилактикалык рейд өткөрүп, бир күндө жол боюнда кайыр сурап жүргөн 20 адамды кармады. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы билдирди. Бул иш-чаранын негизги максаты коронавирус илдетин алдын алуу жана укук бузууларга жол бербөө болуп саналары айтылат. Борбордук көчөлөрдө тилемчилик менен алектенгенде туристтерге дагы жагымсыз таасир калтырууда. Рейдтин жүрүшүндө айрым жарандар муктаждыгынан улам ушундай ишке барууга аргасыз болсо, кээ бирлери акча табуунун жолу катары салтка айландырып алганы белгилүү болду. Мындай адамдар жол боюна чыгып алып, транспорт кыймылына тоскоолдук жаратып, жаш балдардын укугун бузуп, тилемчилик менен күн көрүүгө түртүп жатышат деп айтылат маалыматта. Бишкекте реакция 3.0 деп аталган митинг өттү. Уюштуруучулар бул Кыргызстандагы сөз эркиндигин коргоого багытталган тынч митинг экенин белгилешүүдө. Эркиндик гүл багына чогулган митингчилер жөө жүрүш менен жогорку кеңештин алдына чейин барышмакчы. Акциянын модераторлору учурдагы эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу медициналык алгоритмге ылайык аралыкты сактап туруунун зарылдыгын эскертишти. Ошондой эле тынч митингдер тууралуу мыйзамдарга ылайык милиция акциянын тынчтыгын сактап берерин эскертип, катышуучуларга түрдүү чыгымдар болуп калса, ага алдырбоого чакырышты. Мындан тышкары акция өткөн жерди таштанды кылбай тазалыкты сактоого үндөштү. Келгендердин баары бет каттап турушат. Чогулгандар биз фейк эмеспиз деп кыйкырышты. Ош шаарынын мэриясынын аппарат жетекчисинин убактылуу милдетин аткаруучу болуп Осмонов Жалил Акылбаевич дайындалды. Тиешелүү буйрукка Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев кол койду. Жалил Осмонов 1964 жылдын 27 мартында туулган. Жогорку билимдүү. 1989 жылы Ош мамлекеттик университетинин физика-математика факультетин, 2008 жылы Ош технологиялык университетинин бухгалтердик эсеп жана аудит бөлүмүн бүтүргөн. Кошумчала кетсек, Ош шаардык мэриясынын мурдагы аппарат башчысы Максат Зикиров мезгилсиз дүйнөдөн кайткан. Президент Сооронбай Жээнбековдун коронавирус инфекциясына карата кайрадан тапшырган анализи таза чыкты. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү маалымдады. Буга чейин мамлекет башчынын Москвадан келе жатканда жана Бишкекке кайтып келгенде тапшырган анализдери да таза чыккан. Бул күндөрү президент Сооронбай Жээнбеков байланыштарды азайтуу максатында аларча мамлекеттик резиденциясында алыстан иштөөнү улантып жатат. Эртең 30-июнда мамлекет башчысы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жыйынына катышат. Парламенттин жыйынында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн жаңы мүчөлөрү ант беришет. Кыргызстанга пандемия учурунан бери жалпысынан 11 миңге жакын адам кайтып келген. Бул тууралуу мамлекеттик миграция кызматынын өкүлү Бактыгүл Айдакеева билдирди. Ал ЕЭПтин эмгек рыногун өнүктүрүү, пандемиядан кийинки мезгилге божомолдор деген темада уюштурулган тегерек столдо сөз сүйлөдү. Кайтып келгендер жумушсуздардын катарына кошулушту. Пандемиядан улам иши барлардагы аралыктан эмгектенүүгө аргасыз болууда. Биз эмгек министрлиги менен бул маселени чечүү максатында сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатабыз. Анда кайтып келген жарандарыбыздын квалификациясын жогорулатуу боюнча кеп жүрүп жатат. Бирок аралыктан иштөө талабына өзгөртүү киргизүү кыйын, анткени бир катар суроолорду чечүүдө ыңгайсыздык жаратат, деди ал.